Ден соолук болсун. Тилегиңерге жеткиле, элибиз үчүн кызмат кылгыла, оорубагыла эч убакта. Дайыма ден соолукта болуп, кыргыз эли үчүн кызмат кылып бергиле. Кыргыз элим силерге ишенип, силерге таянып, Оомийин. бата кылып турат. Оомийин. Оомийин. Жолуңар сыдыр, жолдошуңар кыдыр болсун. Ак жолуңар ачык болсун. Төрдү казып чыгып, ушу жемкорлорду казып баштаганда отургузуп отурбайбы. Мына азыркы жемкорлор түп тамыры менен жоголсо, эл да оңолот, Кыргызстан оңолот. Мына ушул кайра келе атпайбы. Сатылбайлы деп биз да какшанып айтып атабыз. Акчага сатылбайлы, элибиз оңолсун, келечекти ойлойлу, бала чакабызды ойлойлу деп. Мына неберелерибизди биз макул сүйлөшүп атабыз. Бир орто жаштан өтүп калдык, бирок момундай кенедей неберелерибиз үчүн жанталашып эле чуркап, биз колдон келишинче колдоп атабыз, Садырды чыгарганга аракет кылып атабыз. Элдин баары тең Садыр десе, жөн эле тура калып атышат. Только бут тозбосо эле болду, бюллетенди жасап койбосо, колдой турган кишилер абдан көп болуп атат. Биздин көлдүктөр. Биздин көлдүктөр көп болуп атат. Биз ар бир үйдү тыкылдатып, баарына түшүндүрүп айтып атабыз: а эл журт, акчага сатылбагыла деп. Башында акчага аябай сатылышып, башка эме кылып атышкан, мекеним Кыргызстан дигипу деп көрүнгөндө айтып атышты эле. Азыр жок, эл оңолду, акчаны да ойлобой калышты. Мына түшүнүп эме болуп калды кичине элдерчи. Садырдын жанакы видеолорун чыгарганыңар абдан жакшы болду, анткени Садырды каралап, толтура кишилер каркыраны саткан, дигини саткан, муну саткан деп атышат. Каркыранын видеосун көрсөтүп калсак, унчукпай анан элдер эме болуп калышты. Азырчы кадимкидей и мына ишенишип, а мурдатан эмнеге чыгарган эмес деп атат ушул Садырдын эмелеринчи, видеолорун. Мына азыр чыккан үчүн элдин баары тең ишенип, азыр Садыр деп калышты. Мына только бийликтен жасап эле эме кылбаса, көлдүктөр жакшы эле колдоп атат. Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр. Кудайым колдоп, биринчиден Кудай колдоп, экинчиден эл колдоп чыгып кетсин. Оомийин, оомийин. Жети атабыз колдосун, Кыдыр атабыз колдосун, жети атабыз колдосун. Оомийин. Аллах колдосун. Рахмат. Балабыздын жолу шыдыр болсун. Мекенчил партиясына добуш бер, мекенчил бол.